Assalamu alaikum. Amansızlar, bardaktuu. Tez jarıya kanalıbızın körүүчүлөрү, катталуучулары, ардактуу муслим мүртүгандар. Орозоңуздар кабыл болсун. Ал мен болсо, бул спринтер бартовойду сиздерге жарнама кылам. Унанын сырткы бөлүгү ак түстө, ал эми чыгарылган жылын кызыгып жатсаңыздар, 2004 жылы чыгарылган. Кыймылаткычтын көлөмү 2.9. Баасы болсо 850 000 сом. Телефон номерлери бул жерде жазылып турат. Коробка өзүңүздөргө белгилүү болгондой механика. Сырткы көрүнүшүнөн баштап бир серия көргөзөйүн, э? Жалгыз дөңгөлөктүү арткы тарткычы кыймылаткычы. Мынакей. Көрдүңүздөрбү? Ички салонунда мына ушинтип кадам таштайлы, 7 орунду. Унанын ички бөлүгү бардыгы таза, тыккан. Sonu ne gerde sizler özünüzdürün çakan biznesinizdir geç. Cana şunu öyle özünüzdürün iyi bilirlik biznesinizdir geç. Koldan sonuzdur bulut. Bunu şimdi tip toğuk taşıp ce olsun başka nerse geç daha istetsenizdir bulut. Takrakı bul porter geç arkanda daha cakşı kıymıl cakşı hizmet atkarat. Unanın bağısı caktı bu deyken oydum. 850 bin eğer de cakkan olsa çalastır baylanşastır. No numarlar işte. Дагы бир жолу ассаламу алейкум, тез жария. Уна, чек, квартира сатылуучу, буюм, тайым жана ошондой эле бардык нерсени жарнама кылабыз. Жылкы ат. Ан үчүн биздин тез жария каналыбыздын телефон номерлерине байланышыңыздар, ардактуу муслим бир туугандар. WhatsApp аркылуу да байланышсаңыздар болот.